Эл журт, силердин акчаңардын бир бөлүгү Айзада Жамгырчиевада, Азирет Осмоновго окшогон блогерлерде экен. Биз сайкал, сенде экен биздин акчабыздын бир бөлүгү. Бергиле. Алыпсыңар биздин акчабызды. Эми илайым силердин дилиңерге бир мээримдүүлүк салып, бизден алган акчаңарды кайтарып бергиле. Дароо 2 күндүн ичинде кайтарып бергиле. Бергиле. Кетесе чара. Силердин айткан сөзүңөр жалган болуп чыкты. Бизге үй дагы берген жок, машина да берген жок, акча дагы берген жок. Бир жылдан бери силердин сөзүңөрдүн жалган экенин, Ансардын сөзүнүн жалган экенин билип, мынантип какшап отурабыз. Бергиле биздин акчабызды кайтарып. Эгерде берсеңер, силердин өмүрүңөр узун болсун. Эгерде акчабызды кайтарып берсеңер, үй бүлөңөр менен тынч болгула. Эгерде акчабызды кайтарып берсеңер, мындан кийин ушинтип карыз болуп жүрбөгүлө. Эгерде акчабызды кайтарып берсеңер дароо, силерге биз дагы жакшы нерселерди каалайлык. Омин. Силердин дилиңерге.